Казакстанда энергетика тармагын санариптештирүү боюнча масштабдуу иштер башталды. Өлкөдө электр энергиясын өндүрүүчү объектилерге онлайн мониторинг жүргүзүү системасы киргизилет. Жаңы технологиянын аркасында техникалык көрсөткүчтөр ар 15 мүнөт сайын реалдуу убакытта жаңыланып турат. Ошондой эле энергетика жана коммуналдык секторлорду модернизациялоо боюнча улуттук долбоордун алкагында 4 жылдын ичинде электр менен камсыздоо объектилерине 4 миллион акылдуу эсептегич орнотуу пландаштырылууда. Бул чыгымдарды кыскартууга жана болжол менен 57 миллиард теңге үнөмдөөгө мүмкүндүк берет деп эсептешет тиешелүү мекеме. Негизги элемент болуп отун энергетикалык комплексти башкаруунун бирдиктүү мамлекеттик платформасын Energytech түзүү болуп саналат. Өлкөдө муунай өндүмдөрүнө санариптик көзөмөл киргизилип жатат. Муунайды газ конденсатын чийки жана товардык газды эсепке алуучу Oil Track системасында 325 муунай базасы катталган. Сформирован так называемый AI-альянс с глобальных вендоров и IT-компаний. Атамекендик IT иштеп чыгуучуларды колдоо максатында тармакта AI чечимдери бар глобалдык вендорлордун жана IT компаниялардын AI альянсы түзүлдү. Министрликтер менен Астана Хабтын резидентинин ортосунда пилоттук долбоордун алкагында тармакта AI чечимдерин биргелешип сыноо жана киргизүү боюнча 15тен ашык түрдүү меморандумга кол коюлду. Ушул жылы жасалма интеллект менен 2 долбоор ийгиликтүү пилоттук сыноодон өттү. Конечно, пилотную апробацию прошли 2 проекта с искусственным интеллектом.